Кыргызстанда эл аралык абакаттамдарын жандандыруу боюнча республикалык штаб чечим кабылды. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов брифинг учурунда маалымдады. Эпидемиологиялык абал туруктуу болсо, биринчи иретте Россия, Түркия жана Бириккен Араб Эмирликтеринин каттамдары жанданат. Өзүңүздөр билгендей, бул эки тараптуу чечилчү маселе, бул тышкы каттамдар боюнча болуп жатат. Ошондуктан азыр атайын кызматтар, тышкы иштер министрлиги башка ошо мамлекеттер менен ошолорду тактоо, мурунку жүргүзүлүп жаткан рейстердин кайсынысы биринчи иретте кирет, кайсынысы кандай болот, ошол боюнча иштерди жүргүзүп, азыр тактоо иштерин жүргүзүп жатат. Буюрса мен жакын күндөрү биздин эпидемиологиялык абал жакшы болуп кете турган болсо, туруктуу болсо, биз буларды дагы ушул кадимкидей баягы эл аралык каттамдарды жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк алабыз деп. Эми ар бир облус компьютердик томография жана санариптешкен рентген аппараттары менен камсыздалмакчы. Анткени Ош шаарында өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппарат чыгарган завод ишке киришти. Дагы бир жакшы кабар айта турган болсок, мына мен мурунку жумада Ош областына барып келдим. Ошол жерде башта куруу жаңы ачылган ошол заводдун алкагында ИВЛ аппараттарын чыгаруу жумуштары жолго коюлуптур. Мен өзүм барып көрүп келдим ИВЛ аппаратын. Кудай буюрса ошол испытаниядан өтө турган болсо, биз мына ички ата мекендик өндүрүш үчүн ИВЛ аппараттарын иштетүүгө мүмкүнчүлүк ала турган болуп турабыз. Мындан тышкары медициналык мекемелерди үзгүлтүксүз кычкыл тек менен камсыздоо иштери колго алынууда. Алсак майлуу суу лампа заводу жана Ысык Көлдөгү улан аскерлештирилген борборунун кычкыл тек жасоо иштери күчөтүлдү. Биздин экономиканын тармагында же болбосо бир окуу жайдын алкагында иштеп, бүгүнкү күндө бош туруп калган имараттарды пайдалануу менен, ошолорду капиталдык ремонттон өткөрүү менен болгон тиешелүү инфекциялык ооруканага тиешелүү жабдыктар менен жабдуу менен биз ойлоп жатабыз. Бир эң көп болсо 1.5 айдын ичинде биз ошол азыркы Бишкек шаарында менен Ош шаарындагы 2 жаңы оорукана, анан 7 региондо ушул 7 ошол перепрофилирование деп коет, ошентип башка тармакта иштеген имараттарды кайрадан капитал ремонттон өткөрүү жолу менен жаңы ооруканаларды ачуу иштерин баштадык. Акыркы жуманын ичинде Кыргызстанда коронавирустун басаңдаганы байкалды. Өкмөт башчысы ооругандар азайып баратканы менен, бирок азырынча кырдаал оңолду деп айтуу эрте экендигин айтты. Ушул тапта аймактарда, айрыкча Жалал Абад облусу, Ош шаары жана Ысык Көл облусунда эпидемиологиялык абал дагы эле кооптуу бойдон калууда. Мээрим Дүйшөналиева, Эмил Талайбек уулу, Пирамида.